21-кылымдагы эң популярдуу, суроо талапка ээ болгон кесиптердин бири — мобилограф, контент креатор. Азыркы жаштар бул кесип менен көптөгөн каражатты табышат. Маселен, Кыргызстанда 50 000 сомдон 100 000 сомго чейин бир айдын ичинде тапса болот, бир гана ушул телефондун жардамы менен. Бул кесиптин өзгөчөлүгү тууралуу айтып беребиз. Айдана Аскар азыр болгону 16 жашта. 14 жашынан баштап өзүнүн күнүмдүк сарптала турган акча каражатын өзү иштеп тапканды үйрөнгөн. Акыркы 3 жылдан бери мобилограф кесиби менен бир жумада 1000 долларга чейин акча каражатын таба алат. Кыргызстандагы ири компаниялардын биринде 3 жыл туруктуу иштеп, тажрыйба топтоп, компаниянын креативдүүлүгүнө салым кошо алды. Не знаю, мне было просто как-то неловко все время, каждый день там у родителей спрашивать, можно 50 сом на дорогу, да? Вот, и мне хотелось, чтобы у меня были свои деньги. Мен ата энемден акча сураганды жаман көрчүмүн. Алгач үйдөгү эски кийимдерди чогултуп, секонд хенд дүкөнүн ачып иштеттим. Кийин ковид маалында шопер баштыгын апам тигип берчү. Мен баштыктарды кооз кылып тартып, интернетке коюп саттым. Биринчи топтолгон кирешеме сапаттуу iPhone 12 Pro Max сатып алдым. Ошондон баштап сүрөт, видео тартууга кызыга баштадым. Анан оор креативдүү монтажды үйрөндүм. А потом я решила, что надо уже более посерьезнее заняться чем-нибудь, и решила то, что можно продавать шоперы. Азыр Айдана кылган монтажды көпчүлүк кыргызстандык мобилографтар үйрөнө элек. Айдана күн сайын окуп, билимин жогорулатып турат. Сапаттуу видео үчүн коңшу Алматыга чейин барып тартып келген. Өзү окуучу курагында болсо да, артынан шакирттерин үйрөтүп, аларды киреше табууга чейин жетелеген. Got it going on, got it going on, got it going, got it going, got it going. When the pimp's in the crib, ma, drop it like it's hot. Gente, aqui eu tô morrendo de calor. Chata tá pegando fogo, é tesão ou é amor? Ai, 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 você me dá muito calor. Айдананын айтымында, азыр интернет айдыңында каалаган товарды сатса болот. Бир гана креативдүү идея, креативдүү көз караштар менен жарнаманы туура багытта кое бериш керек. Мобилография 2004-жылдан бери дүйнө жүзүндө суроо талапка ээ болуп, соода саттыктын негизги куралына айланган. Мобилдүү тартылып, дароо монтаждалып даяр болгон видео рилс соодада сатуу алып келиши керек. Бул башкы максат. Сапаттуу телефон, туура тандалган локация, ар түрдүү гаджеттер — булар интернет айдыңында миллиондук сатууларды алып келген шаймандар. Ну, если бы этот вопрос Эгер бир жыл мурун менден «Кыргызстандан башка өлкөгө кетесиңби?» десе, мен дароо «Ооба» демекмин. Бирок азыр сураса, жок, Кыргызстандан эч жака кетпей, бул жакта өнүгүп, Кыргызстандын креативдүү экономикасына салым кошкум келет. Ал эми чет өлкөгө жөн гана саякаттоого барат элем. Можно путешествовать по разным странам. Айдана Аскар каржы сапаттуулугун да жакшы өздөштүргөн. Топтогон каражатынын бир бөлүгүнө апасына бриллиант шакек алып берсе, атасына акылдуу саат белек кылган. Себеби ата энеси Айдананы дайым колдоп турушат. Каражатынын дагы бир бөлүгүн билим алууга жумшайт. Ошондой эле жакынкы кыялдарынын бири — автоунаа алуу болуу. Нуркыз Караева, Данияр Амантуров, Улуттук биринчи канал, «Замана» студиясы.